Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым? Маанайыңар жакшыбы? Азаматсыңар. Анда эмесе бүгүнкү тарбиялык сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы: «Жаман адаттардан алыс бол». Сабактын максаты: силер жаман адаттар боюнча түшүнүк аласыңар, жаман адаттардан алыс болууга, андан арылууга үйрөнөсүңөр. Ачуулануу, башкалар менен айтып урушуу, кайгыруу — бул ден соолукка өтө зыяндуу. Адат адат чакырат, жакшы адат жакшы адатты чакырат, жаман адат жаман адаттарды үгүттөйт. Ачуунун башы жиндилик, аягы өкүнүч. Ачуулануу — акыл душманы. Зыяндуу заттарды пайдалануу, кыжырдануу, мурун чукуу, ачуулануу, кыйкырган, урушуу, бакыруу — бул ден соолукка зыян. Мынакей, балдар, ушул жаман сапаттардан алыс болгула. Ачуулануудан кутулуу, социалдык тармактарда азыраак отуруу, чынчыл болуу, спорттук ар кандай оюндарды ойноо, кечиримдүү болуу, тазалыкты сактоо, үй бүлөдө ынтымактуу болуу. Китеп менен дос бол. Адептүүлүк — адам көркү, үйрөнгөн адат калабы, уйга жүгөн салабы. Бүгүнкү темадан өзүңөргө эмнени алдыңар? Сенде дагы жаман адат барбы? Өзүңдү текшер, андан арылууга аракет жаса.